Бүгүн Бишкек шаарында Орта Азия өлкөлөрүнүн кол өнөрчүлөрүнүн башын бириктирген оймо фестивали старт алды. Анда Өзбекстан, Афганистан, Таджикстан, Индия, Россия жана өлкөнүн 7 дуанынан келген кол өнөрчүлөрдүн эмгегин көрүүгө мүмкүн. Маданий баалуулуктарды сактоого үндөгөн жүрөлгөм 2006 жылдан тарта бүгүн 12 рет өткөрүлүп жатат. Башкаланын борборунда өткөрүлүп жаткан иш-чарага 120 ашык кол өнөрчүлөрдүн буюм тайымдары коюлган. Алардын арасында Самарканд шаарынан келген Насир Нурлаевдин эмгектери дагы бар. Оймо фестивалына катышууну ал салтка айлантып алган. Ушуну менен Насир Нурлаев Кыргызстанга 6-чы ирет келип отурат. Өз мекенинен Кыргызстанга ал колго табигый каражаттардан жасалган идиш аяктарды алып келген. Ар бир ашкана буюмуна түшүрүлгөн сүрөт өзгөчө мааниге ээ жана көз жоосун алган оймо чимелер бири-бирине окшобойт. Менин колумдагы табак мехро деп аталат. Анын аталышына табакка түшүрүлгөн сүрөттөр себеп болгон. Андагы чийиндер жана түстөр адам баласы жарык дүйнөгө келген күндөн баштап анын бала чагы, жаш кези айтору басып өткөн жолу чагылдырылган. Бул табак эле эмес, менин колумдан жасалган идиш аяктарга түшүрүлгөн сүрөттөр жана андагы түстөр философиялык маанине туюндурат. Жарманкеде коюлган буюмдардын биринчиси экинчисинен кем калбайт. Алыстан келген коноктор зер буюмдарын, улуттук кийим кече жана башка оокат кечелердин майын чыгара жасашкан. Бул буюмдар мында келген коноктордун көңүлүн буруп жатты. Фестивалдын катышуучуларынын арасынан Кочкор районунан келген Светкүл Ахматованын дагы шырдак саймалары өзгөчөлөнүп турду. Узайым кезектеги жарманкеге уникалдуу жалгыз экземплярдан турган төшөкчө алып келген. Сидушка сокмо менен кийиздин аралашмасынан жасалып атат да. Анан бул ортосундагы сокмону көрүп турасыңар. Бул биздикинен айырмалуу Непал жакта бугунун жүнүнөн жасашкан экен да. Мен ошол жака бир дароодо выставкага барганда кызыгып алып калган болчумун. Анан биздики болсо койдун жүнүнөн жасалат термелер. Анан булардыкынын айырмасы башкачараак экен. Бизде деле бар мындай сокмо кажыры деп коет да. Ошо казыр түрү менен солган экен, анан ушу бугунун жүнүнөн жасалган термени кийизге салып элге көрсөтүп көрөйүн деп карап чыккан. Бул эми мындан башка жок, бир эле экземпляр нерсе да. Күндүн аптаптуу ысыгына карабай фестивалды көргөнү келген шаар тургундары көп. Айрымдар үчүн бул жерге жыл сайын келүү салтка айланса, алардын арасында алыстан келген коноктор дагы бар. Жарманкеге өткөн жылдары дагы келгем, бул ирет дагы келип өзүмө керектүү буюмдарды карап кетейин деп чечтим. Чындыгында кол өнөрчүлөр жасаган буюмдардын баардыгы жагып жатат. Ойдогудай жана табигый таза каражаттардан жасалган. Биз үй бүлөбүз менен Россиядан келдик, анан кокусунан эле бул жарманкеге туш келип калдык. Бул жакта кол өнөрчүлүктүн мыкты чеберлеринин эмгектери коюлуптур. Буга чейин мындай кооз топу чапандарды көргөн эмесмин. Бул жарманке мага жакшы таасирлерди калтырууда, жолдошума дагы абдан жакты. 12 жылдан бери уюштурулуп жаткан иш-чаранын максаты кол өнөрчүлүктү өнүктүрүп, ата салтын улап жүргөн уз чеберлерди колдоо. Аны менен кошо чет өлкөлөргө да кыргыздын улуттук каада салтын жайылтуу максатында өткөрүлүп жатат дешет уюштуруучулар. Акыркы жылдарда кыргыз элинин маданиятын, кол өнөрчүлүгүн колдоо, айрыкча айыл жериндеги кыз келиндерди жумуш менен камсыз кылып алектенүү максатында өтө көптөгөн көргөзмөлөр көп өткөрүлүп атат. Биздин эң негизги проблемаларыбыз болгон, биздин чоң энелерибиз жасап кеткен ар түрдүү кол өнөрчүлүк муундан муунга жаштарга терең өтпөй жаткандыгын эске алышып, мына ошол багытта көптөгөн энелердин жасаган буюм теримдерин өткөргөн чоң выставка болуп өттү. Оймо фестивалынын алкагында ар кандай мастер-класстар көрсөтүлүп, ал башкалада 3 күн болот. Андан соң фестиваль Чолпон Ата шаарында улантылып, 6 августка чейин созулмакчы. Кайыр Жайлообекова, Эрмек Азизов, НТС.